Жашыңыз канчада, канча балаңыз бар? Бизге кызык, албетте, деп коет. Мен 48демин, беш уул, эки кыздын атасымын. Устаз, чачты кара түс менен сары түстү алмаштырып боесо болобу дейт. Жакшы эмес, кандай болсо ошол бойдон эле калтырган жакшы. Аз маз ак түшөт, сары болот, кара болот. Кара түскө шариятыбыз тыюу салат эркектерге. Аялы үчүн үйлөнөм деп аткан болсо, аялы үчүн а мейли деп уруксат берген жери келет. Экинчиси, көбүнчө согушта уруксат берилет. Жашыраак күчтүүлөр көп, булар карып калган, буларды жөн эле урабыз дебей, кичине аларга сүрү болсун депчи. Өлгөн күндөн баштап убакыт кандай болот? Акыреттеги адамдардын абалы жөнүндө айтып коесузбу? Мындай, туугандар, барзакта болот. Бир нерсени түшүнүп алыңыз: биз, адам баласы, дене жана рухтан турат, дене жана рухтан турат. Бул дүйнөдөгү рахат негизги дене көрөт да, асылынан азапты дагы дене тартат, бирок рух ага ээрчип. А барзакка барганда ал жердеги негизги азапты жана рахатты рух тартат, бирок дене ээрчийт ал жердечи денеге да. Ошону аслан табаан деп коет, негизги болуп. Эми үчүнчүсү, акыретке барганда, бейиште же тозокто рух менен дене экөө тең бейиште чогуу рахаттанат, дозокто болсо экөө тең чогуу азапталат да. Эми азыр мына жерде адам өлгөндөн кийин ага кыямат башталды деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтканда, бул кабыр үйүп койгон топурак эмес, бул бейиштин бакчасы же дозоктун чукуру да, экөөнүн бирөөсү. Дажжал жөнүндө: Дажжал пайгамбарыбыздын убагында эле чыкпады беле? Пайгамбарыбыздын убагында токойдон бир киши көргөн турбайбы? Ошондо сиз айттыңыз эле, дажжал кайра төрөлүп, кадимкидей бала болуп чоңоюп чыгат деп. Ошондо дажжал эки жолу жашайбы? Жооп берип коюңузчу. Жок, ал бөлөк, ал бөлөк. Дажжал болсо мына кийин кыяматка жакын төрөлөт, кыяматка жакын чыгат. Азыр өзү да баардык жалганчыларды дажжал деп кое берет өзүчү. А бирок мына Иса пайгамбар каршы чыгып өлтүрө турган дажжал, анын пешенесинде кафыр деп жазылган, бир көзү чыгып турат, бир көзү жок, чыгып турган көзү жүзүмгө окшоп турат. Ал дажжал Иса пайгамбар, антихрист дейт. Иса пайгамбар келип аны өлтүрөт, кудайлыкка даава кылган. Ал бөлөк, ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда келген, ал ар нерсени аралаштырып сүйлөгөн, ал бөлөк. Ал мен суроо берейин дедим эле. Так, шайтан жөнүндө: шайтан оттон жаралганбы, жаралган да туурабы? Ошондо шайтан дозокко түшкөндө ал деле отко күйүп кыйналабы? От отту күйгүзөбү? Жооп берип коюңузчу. От отту күйгүзөт, албетте. Шайтан оттон жаралган, оттон жаралган. Адам деле, адам топурактан, периштелер нурдан болдубу.